Күйөөмө жакшы аял болуш үчүн эмне кылышым керек? Аллаху акбар! Мына аялдар ушул суроону көбүрөөк берсе, жакшы болмок эле. Күйөөмө жакшы аял болуш үчүн эмне кылышым керек? Машаалла. Ыйманда жардам бериңиз, жакшы амалда жардам бериңиз. Таап келгенине каниет кылыңыз, таап келгенин исрап кылбаңыз. Качан келсе, жылмайып күтүп алыңыз. Үйдүн, альхамдулилля, очогу болуп, үйдү таза кармаңыз. Үйдө Куран, хадис, илим, зикр, дуа, намаз, сүннөткө көңүл буруу болуп турсун. Альхамдулилля, уруксатсыз чыкпаңыз, уруксатсыз бир иш кылбаңыз. Кичинекей нерсе болсо да сурап койсоңуз, машаалла. Көңүл деген бар, бул адамдын ортосун жакындата турган мухаббат деген бар, макулбу? Эми негизгилери ушу да.